Барлашу, ишеним, укук коомдук бирикмеси чек ара жаңжалдарынан кийин аймактагы кыз-келиндер үчүн ар тараптуу колдоо көрсөтүү менен аялдар тынчтык үчүн долбоорун баштаган. Долбоор алкагында чек ара айылдарынан кайрылган 300'гө жакын кыз-келиндер арасынан 30'у тандалып алынып, чакан ишкердикти жандантуу, өзүн өзү өнүктүрүү, үй шартында экономикалык абалын чыңдоо сыяктуу бир нече окуулардан өтүшкөн. Даярдыктан өткөн кыз-келиндердин иш баштоосу үчүн каржылык колдоолор көрсөтүлдү. Чек арадагы Жаңыбак айылынын 29 жаштагы тургуну 5 баланын энеси Махабат каржылык колдоо алгандардын бири. Долбоордун колдоосу менен бир саан уй сатып алган. Эми болсо балдары айран, сүт, каймак, май жеп ашканын үйүндө эле колу кошуналарына сатып, үй бүлөсүнүн каржылык абалын жакшыртуу үстүндө иштеп жатыптыр. Баткен районунун Жаңыбак айылы Тажикстан менен чек арада жайгашып, сууга суусу тартыш, жер иштетүү дээрлик жокко эсе. Айрыкча айылдык кыз-келиндер үчүн жумушсуздук күч. Мен Абдыганы кызы Махабат. Жашым 29'da, 5 баланын энесимин. Бизде суу тартыш, сууга байланыштуу көп эгин тигин кыла албайбыз. Өзүбүзгө керектүү помидор, бадырын эгип жейбиз, бирок ошол азыр эми кечеги урушуштан кийин анан аялдар, көп аялдар стресске түшүп, ошондой эме болгондо ушул долбоордун сылкасы мага келип түшүп калды. Анан кышында ошол долбоордун эмесин, сылкасын толтуруп койгон болчумун. Анан май айында ушул долбоорго чакырды Халима эже мени. Долбоорго катышып, ошо уй алайын деп чечтим. Жана бул долбоордон мага пайдасы, биринчи сабактар мага стресс, аялдар стресстен чыгуу, балдарды кантип тарбиялоо боюнча сабактар болду. Мага өзүмө эң керектүү нерселерди алдым десем болот. Жана кийинки сабактарда мен идеал айым. Ошол кантип адамдар менен мамиле кылуу, кантип оор ситуациялардан чыгып кетүү, ошол боюнча кеңир маалымат алдым десем болот. Үйдө уй алдык, кудай буюрса бизнес план жазганды үргөндүк. Ушул долбоордон бизнес планды жазып, өзүбүз ушул үйдү алдык, кудайга шүгүр. 7-8 литр сүт алабыз, аны сепараторго тартабыз, өзүбүзгө кеңири каймакка болот. Анан айран, сүт алгандарга сатабыз. 50 сомдон азыр конкуренция көп болуп жаткандыктан биздин айылда уже кыш болуп сыйрлар келди. Уйлар жайылуудан келип конкуренция көп болгондуктан 50 сомдон 60 сомдон эле сатам. Анан башка магазин, бир магазинибиз бар ошол жакта, Үштөбөдө. Ал тагабыздын магазини эле. Мына магазиндерде сүт көп болгондуктан ошол жака тапшырып жатам 50 сомдон. Анан ал өзү үстүгө кошуп сатып алабы, мага сатып берип атат да, негизи малга, жемиге чыгарып берип атат. Анан калганын өзүбүз иштетип атабыз. 2 литр ала. Мага. Ичкенге тазараак эмне кылып. Ондо таптайын калат экенсиң да. Жаңы эме кылдыкта. Көп аян кылдык эле да. Кошуналарга сатып атам, сүт, айран. Негизи заказ берип койсо, кечкисин уйтуп коем. Колаларга саар менен алып кетишет. 60 сомдон сатып атам кошуналарга. Анан магазинге 50 сомдон тапшырып жатам. Көп алган үчүн ага 50 сомдон тапшырам. Ошол күнүнө 7-8 литр сүт алам. Анан эми калганын сүт тартканда каймактан калган сүттү камырга кошуп, камыр, тамак, анан пирог, ушундай нерселер пышырам. Айран кылып өтпөй калганда ансын эме кылбай, ачытпай, шакер салып кайнатып койсом дагы болот. Ошентип көбүнчө балдарым ошону жакшы жейт, ошону кылып коем. Анан болбосо курут жасап коем. Айылда бекер отургандан көрө ушул кичине нару бери басканча эле үй жумушун кылганча эле ушул малдарды карап, ушуну эме кылган акчага өзүбүзгө керектүү муктаж нерселерди алып, балдарыбызга керектүү, өзүбүзгө керектүү нерселерди алып, ошого иштетсек болот экен да, керектин чыккан каражатынанчы. Мисалы жемди сүттүн бир күндүк эле, эки күндүк эле жемге жететчи, а калганын өзүбүзгө керектүү нерселерге иштетсек болот экенчи.
Айылда мисалы биз иштейт десек суу жок жо бизде. Каналга суу келбейт, ичкен келе бар. Анан ошол жазында өрүк менен алек болобуз. Өрүк бүткөндөн кийин азыр бардыгы бекерчи да аялдарчы. Балдарын карап эле үй жумушу менен эле. Анан ошо менен да кошо ушул кичине жумуш кылбаса, ушу сага пайдалуу болот экен. Мисалы азыр өзүм көптөн бери ойлонуп жүрөт элем, мына ушу тартылган сүттөн көбүнчө баягы булочка, үйдө булочка жасап көргөнмүн, жасай алам. Анан пирог, ушундай нерселерди эми магазингидерге тапшырсамбы, кекс тууралуу, ушу өнчө пирог менен булочканы өнчө албайт го, эми кексти ошентип тапшырсамбы деп ойлонуп жүрөм. Азыр паска номер 34-чү лицейге тапшырып койгон элем, ошол жакта ошондой нерселерди үргөтөт экен. Ошол жактан үргөнүп атам. Буйрусса эми ошону жасап магазиндерге тапшырып көрсөмбү. Азыр сүт айран бар да деген. Мурда пышырганды билчү эмесмин. Анан жакшы нерселерди пышырып үргөтөт экен ал жакта, жакшы салаттарды, тамактарды, пышырыктарды пышырганды. Анан кайным өзү баягы кылат. Каттама пышырып берет же адамдарга заказга. Каттамасы жакшы болот да, ошол заказ кылып адамдар каттама пышырып алат. Үйгө кирип чай ичебиз. Чай ичебизби? Мурда биз бул долбоорго чейин үйдө балдар менен эле жумуш жок. Аялдар айылда негизи жумуш жок. Жумушсуздук менен эле балдарыбызды карап эле кечке күн өткөзчүбүз. Азыр эми Кудайга шүгүр долбоордун алкагында ушул эмени алдык, үйдү үйгүлүп кирешебиз, кичине өсүп, өзүбүзгө кичине жардам болду десем болот. Жана айылдагы аялдар дагы бекер отурганча балдарын карап ушундай бир иш баштап, мисалы азыркы кышта бизде мынтип сүт айран көп болгондуктан пекарный бир некелерди пышырып, бир нерселерге магазиндерге тапшырып, анан азыр той, күзүндө той жакшы көп болгондуктан ошол тойлорго ушундай нерселерди тапшырып иштесек болот экен да аялдар. Ошол кайсыл жерде колубузду, башыбызды иштесек жакшы эмелер чыгат экен да, жыйынтыктар. Үй бүлөлүк киреше, күйөөм ал жер бул жерде стройка болсо барып иштейт. Негизи азыр уруштан кийин стройка дагы болбой калды го негизи эле. Анан кышында баягы мектеп секторторде иштеп жүрдү. Аз өзүм пособие алам жөлөк бул. Кайненем менен кайнатам пенсия алат. Анан ошол бул долбоорго чейин ошол боюнча эле жашап келгенбиз. Азыр эми долбоордон ушул үй алып берди. Кичине болсо дагы киреше болуп жатат. Өзүбүзгө жок дегенде жумасына күнүнө 8 литрден алам да, жумасына 10 күндө 80 литр сүт алам. Кудайга шүгүр, ошол бизге кичине болсо дагы жардам болуп жатат. 5 балам менен кеңири өзүбүзгө жетип жатат. Биз негизи айылдагы келиндер, аялдар үйдөн көп чыкпай, ошол стресс боюнча эле калып, ошол боюнча отуруп, ден соолугун ажырап ошондой болуп жүргөн экенбиз. Кечээ биз долбоордон кийин баягы стресс кандай болот экен, негизи айылдагы аялдар көбүнчө мынтип баягы кабагыбызды түйүп, эч ким менен ишибиз жок жүрөбүз, ошол стресс болот экен да негизичи. Балдар менен үйдө көп отуруп, элге аралашпай, анан балдарды туура эмес тарбиялап ошентип жүргөн экенбиз. Ал эме стресстен чыккандан кийин эле ар бир адам ийгиликке жетсе болот экен деп ойлойм. Ошол стресстен, негизи стресстен чыгыш керек экен. Туура жол, туура багыт таап, ошолго эле умтулсаң, ошол негизги сенин ийгилигиңдин жарымы ошол болот экен.